Саламатсыздарбы, урматтуу хан ханышалар! Мен Мариям Ханыша. Бүгүн темабыз нейрокапчык деген темада. Ушул алгоритмди тарттым, нейрографика. Менин YouTube каналымда аябай сонун техникалар бар, бирок мен азырынча ушу YouTube каналына киргизгенге успеть этпей жатамын. Бүгүндөн баштап күнүнө экиден видео тартып жиберем, и ар бириңиздер нейрографика менен өзүңүздүн глубинный темаларыңызды проработка кылып иштесеңиздер болот. Бул жерде ушул нейрокапчык темасын мен аябай чоң кейс кылып тартам. Ошондой эле ар бирөөңүздөргө советим: эгерде башка курстардан пайда албай жаткан болсоңуздар, сиздер өзүңүздөрдүн ичиңиздердеги капачылык, нааразычылык, жокчулук, күнөөлүү сезим, коркуу деген сыяктуу темаларды ушул нейрографика менен проработка кылсаңыздар болот. Эмне үчүн? Себеби бул аябай күчтүү алгоритм болуп эсептелет. Бир эле акчага эмес, ар бир темага, мамилеге, ошондой эле жашооңузда болуп аткан көйгөйлөргө, сүйүүгө, баардык нерсеге тартсаңыздар болот. Жашооңузда эмне жетишсиз, ошол нерселердин баардыгын проработка кылып, өзүңүздөргө ушунчалык уверенный состояние алсаңыздар болот. Ал эми бул нейрографиканы мен почти 2 жылдан бери тартам, ушунчалык күчтүү иштейт. Эгерде ким психологдордон пайда албай жаткан болсо, ушул нейрографика менен сиздер өзүңүздөрдүн ар бир темаңыздарды проработка кылып алсаңыздар болот. Ал эми бул видеону эмне үчүн тартып жатам? Себеби мен индивидуальный адамдарды окутам именно ушул нейрографика боюнча. Эгерде сиздерге кызык болсо, ушул жерде, ушул видеонун астына телефон номеримди калтырып коем, индивидуально окусаңыздар болот. Баардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Караңыздар, бул жерде акча, ресурс, ата тегибиз, өзүм, создатель Аллах же болбосо Кудайым, же болбосо Жараткан. Бул жерде эки карточка, ошондой эле капчык. Мен капчыгымды тарттым биринчи, андан кийин калган нерселерди тарттым. Ал эми сиздерге айтарым: бул нейрографиканы үйрөнбөстөн тартпаңыздар, бул тескери иштеп кетиши мүмкүн. Ошондуктан сөзсүз түрдө курска келсеңиздер болот. Курсту болсо мен индивидуальный гана бирден, экиден адам алам, себеби бул аябай глубинный тема болгондуктан, оффлайн, онлайн кезигип, мен полностью глубинасына чейин үйрөтөм. Ал эми могул эмне сызык десеңиздер, бул Вселеннаянын, Аллахтын сызыгы. Мен жашыл менен белгилеп койдум. Нейрографика ушунчалык күчтүү иштейт. Баардыгыңыздарды менин курсума келсеңиздер болот, индивидуальный только. Көпчүлүктү окутканга убактым жок, себеби мындан башка дагы аябай чоң ассоциацияда иштеймин. Баардыгыңыздарга ийгилик каалайм.